Жаңы салынган кызыл кирпичтен мектеп, жаңы салынып аткан больница, садиктин түбүнөн үй керек, достор. Мына бул жакта Элмирбек Иманалиев менен Гагаринанын кесилишинде 180 квадрат метр болгон кызыл кирпичтен салынган үй сатууга чыкты, достор. Баасы 115 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Достор, көчөлөр абдан кенен. Бул жакта Элмирбек Иманалиев көчөсүнөн бир 150 метр аралыкта жайгашкан, мына 180 квадрат метр болгон кызыл кирпичтен, өтө сапаттуу материалдар менен салынган, 4 сотук жерде ушу жаңы салынган үй сатууга чыкты. Участокто сонун размерде жайгашыптыр, 20га 20 размеринде, 4 сотук. Эми фундаментке баа бериңиздерчи өзүңүздөр. Бийиктиги 1,5, подушкасы дагы 70-80 болуп отургузуптур. Арматура российский жана ошондой эле готовый бетон менен, 350 марка менен урулган. Сапатын ушул жерден деле көрсөк болот, фундаменттин бийиктигин. Российский сантехника, электромонтаж, баардыгын материалдардан акчаны аяган жокпуз дейт үй ээси. Мына суусу дагы кирген, да кой койтуптур, мына полный даяр да, достор. Кошуна менен мыйзамдуу чектер сакталган, автоунаа токтотконго, жашылдандырууга дагы кенен местосы бар, достор. Террасасы менен кухня экен, терезелери да бийик, заман талабына ылайык жакшы проект менен отургузулган. Потолоктору бийик, 3,5 метр кылыптыр, элестеткиле, 3,5 метр. Киргенден кухня айтылды, общий санузел орун алган, полтора кирпич менен салынган, достор. Оң тарапка өтө турган болсок эле, абдан кенен болгон, мына 6,30га 4,5 болгон бул жерде конок бөлмө. Ошондой эле бул жакта холл орун алган, бийик жана ошондой эле кенен. Оң тарапта детский бир бөлмө жайгашкан, мына бул жагында, жана ошондой эле экинчи детский бөлмө оң тарапта жайгашкан. Өтө турган болсок, достор, мына бул жагы өтө кой коюптур да. Мына бул жак мастер спальный, үч терезеден орун алган, өзүнчө бул жагында санузели менен. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0700 10 12 89 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок Элдияр Доллар каналдарына катталып, жаңы салынган үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.